Нарын шаарындагы Владимир Чкалов атындагы орто мектебинде орус улутундагы Татьяна Александровна орто мектептерде балдарга орус тилинен сабак берет. Бирок жалаң кыргыз тилинде сүйлөгөн Татьяна эче негизи эле жан дүйнөсү ырга, чыгармачылыкка жакын. Ар бир сабакты берилип өтөт. Классы орус багытында болгондуктан балдарга тил үйрөтүү максатында сабакты орусча өтөт. Они всегда меня контролируют. Я им говорю, я по-киргизски не знаю. А они ходят за мной шпионят и говорят, а мы слышали, а вы теперь говорите. Татьяна Александровна Чкалов орто мектебинде иштеп келе жатканына 40 жылдын жүзү болду. Өткөн кылымдын 41-жылдары Москвадан апасы ат башыга мугалим болуп келген. Ошондон тарта Нарындын бийик тоолорунун койнуна чоңоюп, ушул жерден агарып көгөргөн Татьяна айымды балдары Москвага алып кетебиз деп келгенден ал жакка барып, бирок ал жактан жашоого көнө албастыгына көзү жетип кайтып келген. Мындай улуу киши адамды сыйлайм деген немелери жок. Аяктан көп мындай улуу иштерге мамиле жасабайт да. Жадаган бир подъездде жашаган адамдар бири-бирин тааныбайт. Анан мен кээде ойломуш, мен аяка көчүп кетип калсам, жанымда киши жок. Мен кээде күтүп калам. Аякта 12-этажда уяп берген балдарчы. Анан деген үндү уксагар ойлой бергиле, бая таңжегер 12-этажга отуруп улуу атат депчи кетем. Аяка күнө албайт болушум керек. Остались. Татьяна айымды Москвада кетет деген уккан анын кесиптештери дагы кошо кайгырган. Анткени анын мектепке саналаштарынын арасында өзгөчө орду бар дешет мугалимдер. Анан мен дагы өзүм былтыр келин алганда Танжа больницада жаткан, жүрөгү ооруп, кардиологический больницада. Анан атайым барып машина менен Танжа менин келиниме жол салып бериңиз, сиз ырым кылып атам деп, Танжаны больницадан чыгарып келип, келиниме жол салдырганда. Нарын кичинекей Нарында деле Танжаны тааныбаган киши жок. Танжа менен катышкысы келген кишилер андан көп. Куда сөйлөп мына Танжа биякта бизде өкүл ата кыргыз үй бүлөгү. Татьяна эже кесиптештер арасында мындай кадыр баркты, ынтымактын башаты алыш катышта дейт. Биз деле көнүп алдык, үйдөн деле жолдошум экөөбүз бир-эки күн бирөө кирбей калса эле. Мен негизи өзүм аябай жакшы көрөм, тамак жасаган. Үйдө түрлөп, артыгынча 60 күнү демаш күнү мен үйдө болгондо такыр эритпейм. Керек болсо 5 жол тамак жасайм, керек болсо түрлөп улам тамак жасайм. Бирдеме жасаган жолдошум экөөбүз. Таланчаны көптөн бери көрүлөпбүз. Больница ажырап чыкпады. Кой чакырып коелу, кой больницага барып коелу. Кой базарда бир подружкалар бар эле, аларга бир тамак жеткирип коелу, алардын курсагы ачып өмөт атат деп. Ошон бар мага дем берет да. Ошо эл менен катышкан мага дем берет. Татьяна айым үчүн адамдардын улуту же дини боюнча айырмаланбайт. Кайсыл динде болбосун, кайсыл улут болбосун, адамдык бийик сапаттарга ээ болсо дейт. Эже акчаны орусча санайсызбы, же кыргызча санайсызбы, без разницы орусча, кыргызча. Ойлонгондо деле, бирдеме жасаганда деле элдер байкап калат. Эже бирдеме жасап эмганда бисмилла деп айтат экенсиздер. Мен чындыгында эле эртең турганда үйдөн чыгып баратканда деле ошо бисмилла деп эме кылам. Анан орусча Кудай, анан кыргызча для меня бир эле Кудай бар да. Улут аралык мамилени чыңдоодо алыш катыш кесиптештеринин тилеги. Анткени жамандык жакшылыктарда кошумча кошуп, баштарын бириктирип, дасторкон үстүндө сырдашып отурушат. Жумуш боюнча таанышыштарда да ушул жерде жазылып, кайрадан эле иш ыргагында болобуз дешет мугалимдер.